Президент Садыр Жапаров Бишкекте 18 майга караган түнү чет элдик студенттер менен кыргыз жарандарынын ортосунда орун алган окуя тууралуу билдирүү жасады. Өлкө башчысы өз сөзүндө ортодо окуянын чын бышыгын билип-билбей, чын төгүнүн аныктабай чагымчыл күчтөрдүн азгырыгына жетеленген топтордун кылган ишинин кесепетинен мамлекет жабыр тартканын белгиледи. Чагымчылдардын намысты козгогон азгырыктарына жетеленип, куттуу өлкөбүздүн өнүгүү жолуна багыт алган мамлекетибиздин эзелтен келаткан меймандос элибиздин кадыр баркына шек келтирдиңер. Бул өтө өкүнүчтүү. Биз бир карын майды бир кумалак чиритет болуп, оңой олжого туйтунуп, карактоо аракетин кылган бирин-экин ээн баштардын, алардын мындай аракетин көбүртүп жабыртып, чоң чууга айлантууну көксөгөн чагымчылдардын арам ойлорун ишке ашырууга жол бербейбиз. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов 18 жогорку окуу жайдын ректорлору менен жыйын өткөрдү. Жабыркаган чет элдик студенттерге келтирилген чыгымды төлөп берүү маселеси каралаары белгилүү болду. Эми мындан ары ушундай окуя кайталанса, анда күч органдары биринчи мүнөттөрдөн баштап эле күч менен таратуу ыкмасына өтөт. Кудайга шүгүр, азыр күч структуралары мурдагыдай алсыз эмес. Мейли ким болбосун, ал биздин жаранбы, же чет өлкөлүк жаранбы, мамлекетибиздин бүтүндүгүнө шек келтирсе, башаламандык уюштурса, аеосуз жазасын алышат. Бишкектеги Кыргызстан эл аралык университетинде билим алган чет элдик студенттердин ичинен 1200дөй пакистандык студент мекенине кетти. Бул тууралуу окуу жайдын ректору Асылбек Айдаралиев 20 майдагы маалымат жыйынында билдирди. Анын маалыматына караганда мекенине кайткандардын көбү 1-2 курстун студенттери, калгандары азырынча бул жакта экени, алар менен сүйлөшүүлөр жүрө турганын белгиледи. Кыргызстанда бир топ окуу жайлар чет өлкөдөгү келген студенттердин эсебинен байып, бир топ иштерин бүтүрүп алды. Ош мамлекеттик университети эмне үчүн инфраструктурасын аябай жаңылап алды, заманбап кылып алды. Анткени эң көп чет өлкөлүк студенттер 15.654 студент ошол жерде окуйт экен. Алардын көпчүлүгү Пакистандан, Индиядан, медицина багытында окугандар. Азыр эми ректор туура пикир айтып атат. Эгер ушундай мамиле кыла берсек, азыр казактар менен өзбектер бизге суктанат экен. Кантип ушуларды тартып алдыңар? Биз деле тартып алсак болот эле деп. Эми ошо жакка агым кетип калбасын. Билим берүү дүйнөдөгү өтө чоң бизнес билесиздер. Кыргызстанда ушу тапта эмгек мигранттарынын саны 5322 адамды. Чет өлкөлөрдөн келип окуп жаткан студенттердин саны 42620 кишини түзөт. Чет элдик студенттер Кыргызстанда билим алуусу үчүн $3000 кем эмес каражат төлөйт. Кыргызстан үчүн көптөгөн акча каражатын алып келип жатат. Бул бир гана университеттерге контракт төлөп, анан университеттердеги мугалимдердин айлык акысы же университеттин материал-техникалык базасын чыңдоого гана жардам бербестен, булар жалпы элге, коомчулукка дагы өзүнүн чоң мындай бир жардам берип келатат да. Муну эми бардыгыбыз билебиз. Мисалы, ошол келген ар бир студент бул жерде транспортко чыккандан баштап ошол тамактанат, башка ар түрдүү эс алуучу жайларга барат, жана башка. Ошонун бардыгы ошол биздин майда, ошол шаарыбыздагы, республикабыздагы майда ишкердик менен алектенип аткан биздин ар бир жараныбызга ошол жардам болуп атат. Бул окуядан кийин пакистандык жарандарды алып чыгып кетүү үчүн чартердик каттам уюштурулганы маалым болгон. Ишембиде Пакистан 180дей жаранын өлкөдөн чыгарып кеткен. Бүгүн болсо Пакистанда, Кыргызстанда окуган студенттердин ата-энелери акцияга чыгышты. Алар балдары Кыргызстанда зомбулукка кабылганын айтып, аларды коргоого чакырышкан. Роза Акматжан кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ.